Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, сиздер менен кайрадан кечки студияда түз эфирде кездешип жатабыз. Кызматыңыздарда мен Нуржамал Баргыбаева болом. Биз бүгүн билим берүү маселеси, анын ичинде билим берүүдөгү санариптештирүү маселеси боюнча сөз кылалы деп турабыз. Тагыраагы агартуу министрлиги учурда жана санариптештирүү жаатында кандай иштерди аткарып жатат, ошол эле учурда жаңы окуу жылына карата кандай жаңылыктар менен кирип барабыз. Алдыда мына ушул маселенин айланасында кенен сөз кылабыз. Анан эсиңиздерге сала кетели, биз түз эфирде болгондуктан сиздердин дагы мына ушул теманын айланасында суроо сунуштарыңыздар болсо, анда биздин WhatsApp номерге жазып калтырсаңыздар болот. Бизде бүгүн билим берүүдөгү санариптештирүү боюнча өзүнүн маалыматтары менен бөлүшүп, биздин суроолорубузга жооп бергени келген коногубуз бар. Агартуу министрдин орун басары Лира Самыкбаева эжекебиз келген. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Маегибизди баштай берели. Негизи ошол жана билим берүүдөгү санариптештирүү эмне үчүн зарыл деген суроого жооп алалы деп атабыз. Маегибиздин башында негизи ошол талдоочулар айтат экен да, коомдун өнүгүүсү жана жылуусу үчүн билим берүүдө жана санариптештирүү системасына өтүү керек, аны өнүктүрүү керек депчи. Эмне үчүн? Саламатсыздарбы? Бүгүн ошо биз азыр бүгүн эле эмес, уже өткөн 2 жумадан бери бардык областтарда биз директорлор, мектеп директорлору менен, районо горанолор менен тренингтерди өтүп келатабыз ушу санариптештирүү боюнча. И ошо сиз айткандай эле башында ошону дагы талкуулап атабыз, эмне үчүн азыр ушул маанилүү болуп калды деп. Азыр бардыгыбыз эми билип атабыз, санариптештирүү заманында, санарип заманында жашап калдык. Бардык документтердин баары электрондук түрдө болуп атат азыр. Мына паспорттарыбыз дагы самолет менен учканда дагы электронный паспорт менен учуп калдык. Интернеттин дагы таркалышы абдан жакшы болуп атат. Бардык жогорку ылдамдыктагы интернет телефондо болот. Ошого эң биринчиден ошо мектептин ичиндеги жанакы бюрократиядан, кагазды азайтуу максатында, андан тышкары ошо туура маалыматты, тем более убагында ошо маалыматты чогултуу, анан ошол маалыматтын негизинде кандайдыр бир политикалык, административдик чечимдерди, финансылык чечимдерди тез жана туура кабыл алуу үчүн ошо биз ошо маалыматтарды убагында чогултушубуз керек. Мына мисал үчүн бир эле мисал. Азыр биз жанагы ЗАГС кызматы менен бардык 0 жаштан 18 жашка чейин балдардын баарын билебиз уже төрөлгөн. Анткени азыр төрөлгөн деле иненен берилип калды. Ошо Кыргызстанда, ошо картада эле ошо кайсы региондо канча бала төрөлүп атат, алардын жыштыгын дагы көрсө болот. Ошого жараша кайсы жерде бала көп жыш болсо, ошого мисалы 0 жаштагы балдар 6 жылдан кийин мектепке барышат, 6 жыл ичинде ошо жерге мектеп курууга дагы жетишебиз уже. Анын үчүн ушундай прогноздук маалыматтарды алыш үчүн, ушундай датаны дейбиз, бул ошо маалыматты анализдөө инструменттери аябай көп. Бирок эң биринчиден ал маалыматты биз деген санариптештирип, жайгаштырып алышыбыз керек. Анан эң биринчи биз мына азыр мектептин ичиндеги процесстердин баарын анализдеп көрсөк, билим берүү системасында негизи 700дөн ашык маалымат типтери чогулат экен. Анан бул эң чоң ошо министрликтин чоңу дагы ушундан билинет да. Анан ошо 700дөн ашык маалыматтын где-то ошо 70% бул окуучу тууралуу маалымат экен. Окуучунун ошо жашы, возрасты, кайдан келди, ата-энеси, баалары, эмне болду, көчүп атат мектептен, бүт маалыматтар ошол жөнүндө. Анда экинчи чоң топ бул мугалим тууралуу маалымат экен. Мугалимдин педстажы, кайсы университетти бүткөн, диплому, бүт ошол тууралуу. Анан жана мугалимдердин жетишсиздиги боюнча дагы, эгерде биз ушул мугалимдин портфолиосунда толтуруп алсак, уже аны биз көрөбүз автоматтык түрдө ким кайсы жакта жетишпей атканын. Үчүнчү бул мектеп тууралуу маалымат. Бул мектептин зданиясы, канча компьютери бар, эскиби, авариялык абалда, ар түрдүү интернети барбы,
көмүр менен камсыз болот, ушу толгон токой маалыматтарды мектеп жөнүндө. Ошондо министрлик, азыр биздин министрлик ошо чоң 3 реестрди чогултуп атабыз биз азыр. Бул ошо окуучулардын реестри, мугалимдердин реестри и мектептердин реестри. Ошондо биз точно так билишибиз керек канча бала мектепте окуйт. Бүгүнкү күндө биз уже билебиз точно. Мурун ошо бир 300-500 бала мындай минус плюс кетчү эле. Азыр точно билебиз. Андан тышкары мугалимдердин санын и мектептердин санын. Мугалимдердин жанакы санын еще жана возраст боюнча кайсы возрасттагы мугалимдер кайсы жерде региондордо кандай распределение болот, андан тышкары кайсы предметтер боюнча. Азыр мына жай ай келатат, азыр педвуздарга набор болот. Ошол жерде дагы биз мындай мамлекеттик заказ менен уже көрүп, и ошол жерге мамлекеттик заказ берсек болот. Мисалы, бул предметтен мугалим жетишпей атат. Ошон үчүн сиздин сурооңузга жооп, ошо кийин ошо кандайдыр бир политикалык чечимдерди кабыл алыш үчүн, кийин ошо билим берүү сапатын оңдоо үчүн кандай кадамдарды жасашыбыз керек, ал ошо маалыматтардын негизинде болуш керек. Анан азыр айттыңыз го, мисалы ошол эле 3 багытта иштер жүрөт депчи, анын ичинде жана 3-чү багыт бул жана мектептердеги маалыматтар, ошол эле мектепте мисалы канча окуучу так билим алып жаткан сыяктуу. Анан өзүңүз билесиз, эми мына Кыргызстандын анын ичинде Ош шаарын алып карай турган болсок, кээ бир мектептерде окуучулардын саны өтө чектен ашкан кездешет, айрым мектептерде окуучулардын саны жана мектептерге толбой деле калышы мүмкүн деген сыяктуучу. Анан айтышат го, мисалы ошол эле жана мугалимдер, мисалы бир класста биз 50-60 окуучуну жыйнап алганбыз, анын кайсы бирине көңүл бөлүп, кантип бир сапаттуу билимди бере алабыз деген сыяктуучу, себеби саны өтө көп деп. Анан бул жерде мен айтайын дегеним, ушул санаттештирүү багыты, айрыкча 3-чү багытта, демек бир окуучулардын билим алуу жөндөмүн дагы бир арттыргандай натыйжа берет окшойт. Туп-туура айтасыз. Мына бул ошо Бишкек и Ош шаарына бул абдан ушундай орчундуу маселе болуп атат. Ошо кайсыдыр бир популярдуу болуп калган мектептерге ошондой ата-энелердин баары эле балдарын ошол жерге киргизе беришкен. Азыр мына электрондук күндөлүктү киргиздик. Эми ошо электрондук күндөлүктө и электрондук каттоодо дагы уже чектөөлөр коюлуп атат. Мисалы, бир класста 36-дан ашык бала болбосун деген. Эгерде мына ата-эне ошол бир мектептен бир мектепке көчүрөрдө ал мектепте орун жок болсо, ата-эне ал мектепке көчүрө албайт. Ата-эне азыр только электронно гана көчүрө алат. Заявленияны ошо электронный заявление ташташ керек. Аны ташташ үчүн бирок мектепти тандап атканда, ал жерде ал мектеп көрүнүш керек. А эгерде жана 36-дан көп бала жайгашкан болсо, ал мектеп ата-энеге көрүнбөйт дагы, и ал жерге регистрация кыла албайт баласын. Ошонун негизинде, конечно, азыр уже азыркы убакта окуп аткан балдарды биз чыгарбайбыз, алар ошо ойдон окуп кете берет, бирок бара-бара ушуну тартипке келтирип, ошол мисалы бир 45 бала окуп аткан, алар чыга берет, кете берет, бирок дополнительно кошумча аякка балдар кире албайт. Мына быйыл биз быйыл 12 жылдыкка өтүүнүн алкагында быйыл 1 жана 2 класска жазылуу электрондук каттоо 2 класска кетип атат. Ошол жерде дагы мектептер квота бергенде, ал ошо класстары ошондой так берилген. Андан ашык ошол жерге баланы 1 класска отургуза албайт. Система биз жана электрондук каттоо 2 этабы менен өттү. 1 этапта ошо мектептин тегерегинде пропискасы барлар катталды. 2 этапта азыр мына 2 июндан бери пропискасы жоктор дагы катталып атышат. Эми ошо прописк 1 этапта ушундай маселе болду, ошо Бишкек жана Ош шаарында. Эгерде мектеп мисалы 36 баладан 2 класс 72 орун берсе, тегерегиндеги пропискасы барлар 150 адам болот. Эки эсе көп. Бул
чоң маселе азыр мына аябай ушу курулуш аябай көп жүрүп атат, жаңы үйлөр түшүп атат. Бир эки дом түшкөндө эле уже бир 200 бала түшүп калып атат. А мектептин курулушу артта калып атат. Анан мектептин курулушу азыр көбүнчө мына айыл жергелеринде жүрүп атат. Биз азыр ушу агартуу министрлиги ушул маселени көтөрдү. Именно шаарларда дагы мектептердин санын көбөйтүш керек. Анткени жанакындай балдардын саны көбөйүп атат. Бирок азыр электрондук каттоонун жардамы менен биз ошого аракет кылып атабыз. Балдарды мындай бир кичине тең кылып мектептерге жайгаштырганга аракет кылабыз. Ата-энелер айла жок. Мисалы, эгер бул мектепте орун жок болуп, аны тандоого мүмкүнчүлүгү жок болсо, анда мындай альтернативдүү мектептер берилет. Ошо жакыныраак жерде, ошо жерге бош орундар менен ошо жерге киргизип атышат азыркы убакта. Анан ошол электрондук каттоо ата-энелердин маселеси боюнчачы буга чейин жана биринчи баскычында аябай көп ата-энелерден суроо болду го. Мисалы, биз бул боюнча эфир уюштурганда дагы, мисалы, мектептин кантип тандаймын же тилин кантип тандаш керек, мен да тиешелүү документтерди кантип чогултушум керек, анан кайсыл электрондук портал аркылуу биз балабызды каттай алабыз деген сыяктуу. Эми бир адам ошол эле электрондук жана көндүмдөрдү жакшы өздөштүргөнү менен башка биринде бул маселеде көйгөй болушу керек да негизи. Анан канчалык деңгээлде ийгиликтүү ишке ашып келе жатат жана балдарды электрондук каттоо маселеси? Мына сиз айтып кеттиңиз, документтерди чогултуу. Быйыл биз ата-энелерден бир дагы документ талап кылган жокпуз. Биз жанагы чоң 3 система менен, мамлекеттик системалар менен, ЗАГС системасын, анан элди регистрация каттоо системасы менен жана паспортный стол, андан тышкары адресно-сервисный бюро прописка системасы. Ал бүт республикада ким кайда прописан, жана центр избирком иштеген чоң базалар бар. Биз быйыл билим берүү министрлиги ошол 3 база менен бириктирдик өзүбүздүн системабызды. Ошон үчүн биз ата-энеден эч кандай баягындай копия, төрөлгөндөгү тууралуу күбөлүк, ата-энелердин паспортунун копияларын, жашаган тууралуу справкаларын эчтеке биз талап кылган жокпуз. Мына тиркемелерде, түндүк тиркемесинде, мектеп Эдугов KG порталында, Мбанк жана бүт жерде ошондой сервис кирген, электрондук мектепке электрондук каттоо деген. Ошо жерде ата-эне кирип өзүнүн эмеси менен киргенден кийин жана ЗАГС системасына байлангандан кийин ал сразу өзүнүн балдарын көрөт. Ошо жерден мектепке бара турган баланы тандайт, андан кийин мектепти тандайт, прописка менен уже мектеби чыгат, мектепти тандайт, андан кийин тилди тандайт. Кыргыз тил же орус тил же өзбек тил деп тандайт. Андан кийин катталсын деген бир кнопканы басат. Болду, башка эч. Ошону басты, ошону менен бала ошо мектепке катталат. Мурункудай баягындай документтерин баарын чогултуп, анан мектепке бар заявление жазат деген уже жок болду. Азыр ушунун биз ойлойбуз, азыр мына ушу максималдуу жеңил кылгандыгыбыздын себебинен ушу көндүмдөрү дагы начарраак болгон ата-энелер, в принципе, биз ар түрдүү тестирлөөдөн да өткөздүк, абдан оңой, абдан жеңил болду. Биз азыр ушунда тагы эле ушул системаны бала бакчаларга да киргизели деп атабыз. Азыр убактылуу бала бакчаларда кээ бир документтерди дагы эле тиркешет. Бала бакчаларга каттоо мектептерден айырмаланып, ал жерде кезекке турат. Бала бакчаны баласын каттагандан кийин кезекке турат, анан кезек кандай жылып турганын өзү мониторинг кылып көрүп турса болот. А мектептерде каттоо, эгерде катталсын деген кнопканы баскычты баскандан кийин бала уже мектепке толугу менен катталат. Анан ушул маселе боюнча жана балдарды мектепке каттоо маселеси боюнча биздин көрөрмандардан дагы суроо келген, убагында окуп жеткирип сизден жооп алып алсак. Саламатсыздарбы дейт, окуучулары аз болгон мектептердин дейт 1-2 класстарына электрондук каттоого, маселен 3-5 балага катталган болсо дейт, класстар ачылабы дейт.
окуучулардын ачылат. Азыр мына республика боюнча 200 где-то 240 миңге жакын орун ачылган квоталар. Ошо 280 экен. Ал эми толтурулган квоталар 140 эле миң. То есть 50%. Ушул дагы маселе болуп атат көйгөй. Получается, ошо 50%, 50% ата-эне дагы эле балдарын каттай элек да. Ошого мына азыр мүмкүнчүлүктөн дагы пайдаланып, мен ата-энелерге дагы кайрылып кетет элем. Сөзсүз, эгерде силердин 18-19 жылкы балдарыңар болсо, сөзсүз электрондук каттоодон өтүп койгула. Аягына чейин, тиги августка чейин күтпөңүздөр. Потому что бизде азыр ошо класстар ачылабы, ачылбай калабы деген маселелер болуп калбасын кийин. Анан кезектеги суроо ушул эле маселеге байланыштуу. Кандайдыр бир себептерден улам электрондук каттоодон өтпөгөн бала электрондук каттоодон өтпөсө, анда ал мектепте окуй алабы дейт. Окуй албайт. Эгерде 1-2 класста окуй турган бала электрондук каттоодон өтпөсө, ал мектепке барса, директор ал баланы жаза албайт. Мурункудай кыргызча келип, анан колу менен киргизип, анан класска киргиздим деген уже жокко чыгарылды. Эгерде электрондук каттоодон өтпөсө, ал бала электрондук күндөлүккө да отурбайт. Электрондук күндөлүккө отурбаса, анда баа да коюлбайт ага, ал окуду деп эсептелбейт. Биз азыр директорлор менен ошо сүйлөшкөндө, биз ошону айтып атабыз. Эгерде мына бирөө ладно укпай калды, билбей калды, мектепке баласын жетелеп келсе, анда директорлор ата-энеге айтыш керек. Ата-энелер, силер жанагы тиркемелерге кирип өзүңөр регистрация кыласыңар бул мектепке, анан ал бала автоматтык түрдө мага түшүп калат. Баланы каттоодо быйыл тек гана ата-эненин укугу бар ошо жерде. Директорлор и жоопкерчилик, директорлор, завучтар, башкалар алар баланы мектепке жаза албайт. Анан негизи эми агартуу министрлиги быйыл сиздер жана өзүңүз айткандай 12 жылдык билим берүү программасын ишке ашырганы жатасыздар. Анын ичинде санариптештирүү жаатында бир чоң жумуштар аткарылышы керек жана аткарылып жатат деп айттыңыз. Анын ичинде эми 12 жылдык билим берүү программасы дагы кандай санариптештирүү жаңылыктар менен кирип барасыздар? 12 жылдык жана билим берүү системасы менен кошо. Ошо азыр санариптештирүүнүн ошо биринчи этабы ошо электрондук күндөлүк болуп атат. Ал жерде биз баардык баалардын баарын азыр мына чейректик жылдык баалары менен баарын бүтүрүп, эмки класска которууну да электрондук форматта ишке ашырып атабыз. Мындан тышкары азыр биз өздүк делалардын баарын санариптештирип атабыз. И мугалимдикин дагы, и балдардыкын да, окуучулардыкын. Мурун мына билесиздер, окуучулардыкы дагы мындай ак папкада, картон папкада өздүк делалар мектепте мындай жыйылып турчу эле. Азыр биз андан кетип, азыр биз санариптештирилген электрондук өздүк делаларга өтүп атабыз. Аны үчүн ошо азыр класс жетекчилерге тапшырма берилип атат. Алар өзүнүн классындагы балдардын маалыматын ошо электрондук күндөлүктө ичинде электрондук портфолио деген бар, ошону маалыматты ошо жерге киргизиш керек. Мына мисалы мектептер азыр 46 ар түрдүү отчетторду берет экен. Директорлор, класс жетекчилер, мугалимдер. Ал отчеттор эмне деген отчет? Мисалы, бул мектепте канча баланын атасы миграцияда, энеси миграцияда, жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген бала, хиджаб кийген, жанагы тентек балдар, ИДН, внешкольный, внутришкольный учет, ошондойлордун баары жетим, же жарым жетим, социалдык абалдын баардык параметрлеринин баары ошо өздүк делада бар. Ошолорду класс жетекчилер ошо санариптештиргенде ар бир окуучуларга мындай абдан жеңил, оңой кылып жасалган, жанагындай тиктер деле коюп кетет дело ошо электрондук делага. Бирок ошону ар бир балага толтуруп бүткөндөн кийин уже жанагы статистика автоматически чыгып калат. И мектептин деңгээлинде директор уже көрөт. Мына менин мектебимде мынча баланын ата-энеси миграцияда, мынча бала жетим, мынча бала
подвоз жанагы алыстан автобус менен ташып келген балдарым бар экен деп күнүм көрүп турат статистиканы. Бир бала чыгып кетсе, ал цифралар дагы сразу автомат түрдө директорго алмаштырат. Тагы эле ошондой районаларга да статистика бир районо мисалы көрөт. Мисалы Ноокат району боюнча 116 мектеп, мынча 26 000 мугалим, 150 000 бала и так далее. Ошо бүт цифралардын баарын статистиканы күнүм көрүп турат. Ошого жараша жанакындай чечимдерди да кабыл алат. Анан экинчи чоң дагы ошо иш бул мугалимдердин өздүк делаларын санариптештирүү. Азыр ошо мугалимдер, көп мугалимдер аттестациядан өтүп атат, же директорлукка бир жерге конкурстарга тапшырып атат, же вакансия, мугалимдер башка бир жерге вакансияга бергенде, же болбосо сыйлыктарга тапшырганда, жанагындай чоң папкаларга документтердин баарын, сертификат, диплом баарын сканерлеп, еще жанагы нотариальный доверенностька 1000 сомдон төлөтүп да заверять этип, ошону кагаз түрүндө азыр берип атышат да бардык жерге. Ошонун толугу менен биз токтотобуз. Азыр электрондук атайын мугалим маалыматтык системасы иштелген. Уже 87 000 мугалим өзлөрдүн электрондук портфолиолорун толтурду. Ар бир мугалим өзүнүн портфолиосун толтурат. Быйыл толтуруп ушул эле ноябрдан баштап уже толтуруп бүтүштү. 87 000 уже бар. Анан ошо жерде ар бир мугалим өзүнүн мындай артыкчылыктарын көрсөткөнгө аракет кылыш керек. Мен могу жерде тренинг өткөздүм, мындай кылдым, мындай менин сертификаттарым бар. Анан ошонун баары системада мындай ар бир эмесине балдар ыйгарылат. И ар бир мугалимдин өзүнүн бир баллы болот. Ошону менен бүт республика боюнча биз рейтинг чыгара алабыз. Ал жерде эң мыкты мугалимдер ошо жерден өзү эле чыгып калат. Аны мисалы үчүн азыр сыйлыктарга районолор представление кылыш керек да, мисалы бул эжеке жакшы иштеп атат. А кээ бир районолор эми ар кандай эмелер менен чыгарбай коет, же бир тыйын албайынча чыгар, же ошондой маселе. Бул жок болот. Бул уже автоматтык түрдө ошо жерге рейтингдери чыгып калат. Биз бүгүн мына өзгөндө дагы бул маселени жакшы талкууладык. Ал жерде дагы и рай администрация, аким өзү колдоду. Ушундай абдан сонун болот эле. Потому что азыр мыкты иштеп аткан мугалимдерди биз көрбөй атабыз дейт. Кайсы жерде ким действительно мыкты иштеп аткан. А эгерде ошол чыкса, район ар бир акимге көрсөтсөк болот. Кайсы мугалим действительно мыкты иштеп атат. И район акимчилик алар өзүлөр ошо бир сыйлыктарын берип, бирдеме кылат, ошону дагы биз азыр санайт. Ачык айкын баалоого, аныктоого дагы мындай шыкында жол ачылат. Анан биздин көрөрманыбыздын дагы суроосу келген. Саламатсызбы дейт. Жаңы окуу жылынан тартып мектептердеги кагаз түрүндөгү класстык журналдар колдонулабы же токтотулабы дейт. Электрондук журналдар милдеттүү түрдө ошондо колдонула баштайбы деген суроо. Ооба. Мына азыр биз ошо жай ичи ошо министрликтин жоболору иштелип атат. ЭЛД, электронный личный дело, өздүк дело жана электрондук журнал боюнча жоболор. Жана электрондук журналдар колдонулабы, кагаз журналдардан арылабызбы деген суроого. Ооба. Кайрылсак. Туура, биз азыр ошо жай айлары ошо жоболору бекитилет, электрондук өздүк делолор и электрон журнал тууралуу. Ошо жобо бекитилгенден кийин бардыгы санариптештирилген гана форматта жүргүзүлөт. Жанакы кагаз түрүндө кызыл журналдар, биз мындай кыргызча айтканда, алар жоюлат. Ошо демек жанагы эки жерде дублирование кылыш аракетти алып барышпайт. Бир гана тек ошо электрон журнал менен иштешет. Күндөлүк. Анан электрондук күндөлүк, электрондук журнал деп калдыңыз, жана сөзүңүздө да айттыңыз, ар бир класс жетекчи эми окуучулардын делосун электрондук жана системага өздөрү жайгаштырышы керек болот деген сыяктуу. Эми мындайча айтканда мугалимдердин бул жерде жөндөмдүүлүгүндө дагы чоң маселе бар экен. Анан негизи ошол Кыргызстанда бүт аймактагы региондордогу мугалимдер менен кездешип жүрүп, алардын тажрыйбаларын көрүп жүрүп, эмне дейсиз? Азыркы күндө алар канчалык деңгээлде өздөрүнүн ошол көндүмдөрүн санариптештирүү
жаатында үйрөнүп келе жатышат? Азыр мындай мугалимдер кайсыл деңгээлде турат? Эми бул дагы бир маселе болуп атат биз үчүн. Бирок чындыгын айтканда, мына биз азыр ар бир системада кайсы мугалим күнүнө канча жолу кирип атат, эмне иши аракет кылып атат, ошонун баары бизге көрүнүп турат да. Анан биз ушу IT адистер менен, команда менен ушу чыгардык. Топ 12 мугалим эң мындай мыкты системаларды алып барган. Алар өзүнүн гана делаларын, иш аракети эмес, өзүнүн жанындагы башка мугалимдерине, ошо коллективине да окутууларды өткөзүп, ошолордун ошондой активдүү ушу санариптештирилген платформалар менен активдүү иштеген мугалимдерди анализдеп көрсөк, жашы өтө деле жаш эмес. И мисалы региондордон карасак эң мыкты болуп Баткен областы болуп чыкты. Баткен областы жанагы системаларды толтурууда эң биринчи, эң бат, эң так баарын толтуруп берди. Демек биз ошо мындай бир жыйынтыкка келдик. Бул мындай жашынан же болбосо интернети жакшы, анан свети постоянно бар шаарлардан эмес, андан мындай көз каранды эмес экен да. Бул мугалимдин өзүнүн ошо мындай бир аракетинен экен, мотивациясынан экен. Мен ушуну жасаймын, мага бул керек, мен муну үйрөнүп алсам мага кайра бул оңой болот деген мугалимдер кайра өзүлөр бизден кайра талап кылып, мына могу кнопка кичине ыңгайсыз болуп атат, буну бияка жылдырып койсоңор болот эле деп кайра бизге мындай кайтарым байланышка чыккан мугалимдер дагы көп. Ошондой мугалимдер абдан көп болуп атат. Бирок мына бүгүн жолугушууларда дагы бир директор, бир мектептин директору мындай деп калды: сиз бул жолугушууну бизге өткөзбөй, биздин информатик мугалимге өткөзсөңүз болмок. Анткени баардык санариптик системаларда биздин мектепте ошо информатик мугалим толтуруш керек дейт. Мен айттым: агай, анда сиз директор болуп алып, бул жерде эмне кылып жүрөсүз? Анда ал система менен иштебесеңер. Не только информатик мугалим, ар бир мугалим өзүнүн эмесиндеги маалыматты өзү киргизиш керек. Мисалы, математик мугалим өзүнүн математика боюнча темаларды киргизип, бааларды коюп, баардык жыйынтыктарды ошо жерден чыгарыш керек. Англис тил мугалим өзүнүкү, тарых мугалим өзүнүкүн бүтүрүш керек. Директор завучтардын дагы абдан көп функциялары бар электрон система. Алар жанагы мугалимдердин сааттарын, нагрузкаларын, жүгүртмө, расписанияларын бүт ошо жерге киргизет. Коңгуроо, смена деген көп маселелер бар. Аны мектептин жетекчиси киргизет. И мына азыр дагы биз жолугушууда бир чоң маселени да талкуулап кеттик. Бул жеке маалыматтарды коргоо тууралуу. Азыр билесиздер, ушул жылы жазында административдик кодекс правонарушенияларга жаңы жогорку кеңеш жаңы өзгөртүүлөрдү киргизди. Ал так ушу жеке маалыматтарды коргоо боюнча. Мына юридикалык жактарга эгерде алар ушу маалыматтарды одоно колдоно турган болсо, анда ошонун жетекчисине 65 000 сом штраф коюлат. Атайын ошо жеке маалыматтарды иштетүүчү мекемелердин реестри бар. Ошо жерге катталыш керек. Ал жерге катталбаса 45 000 сом штраф бар. Бул ошо биринчи жолу, экинчи предупреждениядан кийин уже 120 000, 100 000 көлөмү жогорулап кетет. Жогорулайт. Бул эмне дегенди билдирет? Мына мурун эмне үчүн мындай эметип алат? Абдан жоопкерчилик көбөйүп атат. Анткени мурун кагаз түрүндө болгондо, мына бир кагаздын копиясын жасадык дейли. Ладно, тарады. Мейли 2, мейли 3. Азыр баардыгы электрондук форматта болгондо, бир кнопка менен бүт базаны көчүрүп, бир кнопканы аны WhatsApp'ка салып, 1 секундда таратып ийсе болот. Бул абдан кооптуу. Ошон үчүн и жоопкерчилик дагы аябай көбөйүп атат. Ошонун негизинде, мисалы, кибер коопсуздуктун атайын өзүнүн бир жоболору бар. Эң биринчи жобо бул
жанакындай логин пароль деп атпайсызбы, ошону эч кимге бербеш керек. Ар бир адам өзүнүн логин паролу менен колдонуш керек. Мисалы биз банктын өзүнүн картабыздын паролдорун эч кимге бербейбиз да, туурабы? Кошунабызга бербейбиз же башка мугалимге бербейбиз сыр сөзүн, ооба. Азыр мындай кээ бир мектеп директорлору өзүнүн көндүмдөрү жок болгондугуна байланыштуу, ой мен муну түшүнбөйм, анан билбейм деп өзүнүн ошо логин сыр сөздөрүн башка бирөөлөргө эле таратып коюп атат. Анан биз алдагы случайлар болуп атат. Азыр биз жанагы мектепке каттоодо туура эмес бир мындай шалаакылык менен регистрация кылгандар случайлерди дагы көрүп атабыз. Анан биз айтып атабыз, директорлорум жана расследование, доследственный проверкалар өтүп атат. Эмнеге мындай болуп калды десек, мен билбейм, мен көрбөй калыптырмын, мен логин сыр сөзүмдү башка бирөөгө бергем, ал регистрация кылган деп. Бул таптакыр андай болбошу керек. Бул абдан мындай бир чоң жоопкерчилик менен иштей турган нерсе бул электрондук системада. Ошон үчүн биз ошо дагы бир айта кетет элем директорлорго, пожалуйста, ошо өзүңөрдүн санариптик өндүмдөрүңөрдү өнүктүрүп, ошол жайчы курстарга барып өзүлөр иштеп үйрөнүш керек. Баягы мурункудай мен баламды чакырып, неберемди чакырып жасатып алам деген түшүнүктөр азыр жок, жок болуш керек. Анан биздин кезектеги көрөрманыбыз дагы өзүнүн суроосун, кайрылуусун жолдоптур. Саламатсыздарбы дейт. Мугалимдердин көпчүлүгү эптеп жана орто окуу жайларды сырттан акчага бүтүп билим берип жатат го. Аларга тескөө болобу? Окуулары өтө начарлап кеткен окуучулары дейт. Окуучулардын дейт Лейлек району Булак баш айылы жылдан жылга окуу кыйын болуп, балдардын окууга алган кызыгуусу жоголуп баратат дейт. Санариптештирсеңер, мугалимдерди дагы окутасыңарбы дейт. Дагы өтсөңүз, негизи мугалимдерге окутуу болуп атабы, санариптик өнүмдөрүн жакшыртуу боюнча? Ооба, мугалимдерге сөзсүз окутуулар уже мугалимдердин бир 70%дан ашыгы жанагы биздин республикалык квалификацияны жогорулатуу институтунун тренингдеринен өтүштү. Ошол тренингдердин көбү ошо так ушул санариптештирүү боюнча тренингдер болчу да. Жанакы ар түрдүү бир дипломдор менен алып, анан бир мугалим болуп орношуп алды деген маселе так ошол жанагы мугалимдердин портфолиосунун анализинен чыгат да. Ал деген мисалы биз азыр ошо портфолиодо мугалимдердин жанагы нарко, анан психдиспансер, анан соттолбогондугу тууралуу справкалар талап кылынчу мурун. Азыр бул маалымат дагы автоматтык түрдө башка базалардан келет бизге. И биз уже көрүп атабыз, кайсы уже дагы ошону биз электрондук системага киргизгенден кийин көрүп калдык. Дагы эле мектептерде соттолгон дагы, ар түрдүү диспансерде регистрацияда учетто тургандар, мугалимдер дагы иштейт экен. Алар мурун бизге көрүнчү эмес. А бирок азыр автоматтык түрдө биз баарын көрүп атабыз. Сөзсүз түрдө ошондой ар түрдүү схемалар, жолдор менен мектепке кирип алгандар, алар тууралуу биз мындай бир иштерди жүргүзөбүз. Анан айтып атпайсызбы, мисалы ар бир класс жетекчиси ошол окуучулардын, класстагы окуучулардын жана өздүк делосунан тарта электрондук ошол системага киргизет, жана жоопкерчиликтүү болот. Мугалимдер ал жанагы маалыматтарды кайдан, кантип киргизет, айтайын деген мугалимдерди буга чейин жана тиешелүү ноутбуктар менен камсыздоо маселеси айтылган, ал эмне болду? Мугалимдер мурунку эле ошо баланын кагаз түрүндөгү делосын алып, ошо жердеги маалыматтарды электрон системага көчүрөт. Мына айта кете турган нерсе, бул ушул эле жылы болот, санариптештирилет. Кийин уже ар бир баланын электрондук өздүк делосы болгондон кийин башка мугалимдер аны кайталап толтурушун кереги жок болот. Уже маалымат киргизилгенден кийин тек кана ошо жыл сайын кандайдыр бир эгер өзгөрүүлөр болуп кетсе, ошол кичине өзгөрүүлөрдү эле көрсөтүп коюш керек. А так ушу быйыл эле действительно кичине кыйын жумуш болот.
бирок Кудай буйрса ошого өтүп кетсек, санариптештирип алсак, кийинки жылдары уже баардык өздүк делалар менен иштегенге баардык мугалимдерге оңой болот. Ал эми ноутбуктар боюнча ноутбуктар бизде Кыргызстанда азыр чогултулат. Баардык жанагы запчастьлердин баары уже Кытайдан келген. Быйыл ошо биз көп жанагы мындай процедурный документтерде таможня, налог жана ар башка документтер пайда болду. Алардын баарынан ошо өкмөт тарабынан толук колдоо болуп, азыр бошотулуп, азыр жанагы техникалык университеттин астында технопарк түзүлгөн. Ал ошо бизге ошо тетиктердин баарын чогултуп, ноутбук кылып чогултуп берип атат. Июнь айы бүтсө, тетиктердин баары уже Кыргызстанга келген Кытайдан. Анан ал чогултуулар ушу 1 айдын ичинде жүрсө, июль, август айлары биз мугалимдерге таратып бүтөбүз деп ишенип отурабыз. Ал баардыгына жетиштүү болот мугалимдердин. 54 000 мугалимге азыр расчеттолгон. Биринчи этапта 27 000 бул STEM мугалимдерине деп арналган ноутбуктар, андан кийин уже калган предметтери боюнча мугалимдер алышат. Ал эми мектептердин баягы интернет менен камсыздоо маселелери, мектептердеги ушул даярдыктар азыркы күндө кандай, ондай сырттан айтканда эле айтылып берет го. Мисалы алыскы региондордо аябай мисалы интернет маселеси көч, мектептерде санариптештирүүгө өтүү бир эсе жана башка мектептерге салыштырмалуу кыйынга турат депчи, бул боюнча эмне дейт элеңиз? Жакшы суроо. Мына азыр 2148 мектепти ушу январь айынан баштап Дүйнөлүк банктын долбоору менен санариптештирүү министрлиги жанагы соц объекттердин баары жогорку ылдамдуулук оптико-волокондук интернетке кошулсун деген проекттин алкагында биздин 2148 мектеп кошулду ошондой жогорку ылдамдыктагы интернетке. Бирок дагы деле маселе жаралып атат, бирок ал маселе мындай болуп атат. Жогорку ылдамдыктагы интернеттин кабели мектептин бир эле точкасына алып келинипти. Ал эми мектептин ичиндеги локалдык сетти орноштуруу, жанакындай Wi-Fi точкаларды коюу, ал дагы өзүнчө бир маселе болуп атат. Бирок өткөн жумада ошо президент администрацияда дагы биз жолугушууларды өткөздүк. Азыр атайын райондук, областтык администрацияларга тапшырма түшүргөнү жатышат. Ошолор мектепти ички локалдык сет менен камсыздандыруу боюнча. Ал көп деле расход болбойт. Ошо кабелдин метрин эле төлөсө, Кыргыз Телеком ошолордун баарын коюп кетет. Эгерде ал болуп калса, анда жанакындай маселелер болбош керек. Мисалы Баткенде 18 мектепти ушундай техникалык текшерүүдөн өткөзсөк, Телеком айткандай эле чынында эле интернет мектепке келген экен. А бирок андан ары ал мектептерде ар бир компьютерга жайылтуу маселеси чечилбептир. Ошого байланыштуу же начар локан же кабелдер туура эмес улаштырылган негизинде интернеттин дагы ылдамдуулугу ылдый түшүп кеткен. 100 эмес 20 мегабит секунда же 10 мегабит болуп калган. Азыр биз ошонун баарын бир стандартка алып келип, баардык мектептердин ичине дагы толук киргизебиз. Демек бул жерде жана жергиликтүү бийликтин дагы бир жардамы болгондо же жоопкерчилиги каралып жатат, жана агартуу министрлиги менен кошо маселени жөнгө салгандай. Сөзсүз, ошондой болуш керек. Анан кезектеги биздин көрөрманыбыздын дагы суроосу бар, жооп бере кетсеңиз. Саламатсызбы, Лира Эжекеде тинимдин кызы 2018-жылы Россияда туулган, туулгандыгы тууралуу күбөлүгү Россияныкы дейт. 1 жылдан бери Бишкекте жашайт. Электрондук каттоого негизи өтө албай жатышыптыр, тура албай жатышыптыр. Каттоого алыныш үчүн эмне кылыш керек, түшүндүрүп бериңизчи, сизге ийгилик каалайбыз дейт. Чоң рахмат. Мындай маселе чынында эле бар. Бирок бул ЗАГС системасында ошондой экен. Эгерде ата-эне кыргыз жараны болуп, анан баланын төрөлгөндүгү тууралуу күбөлүгү чет өлкөлүк болуп калса, анда ал бул ата-энеге байланбаптыр. Көрүнбөйт экен биздин системаларда. Бирок ЗАГСтагы ошо IT адистери бул системанын оңдоосунун үстүндө иштеп жатышат. Ал маселе чечилгиче
азыр биз дагы муну мындай өткөзүп атабыз. Ошол ата-энелер биздин 110 линиябызга кыска номерине чалып, ошол жерге кыздар отурат, ошол жерге айтса, алар ошол чет өлкөлүк ИНННди кыргызстандык ИНННга байлаштырып берет. Байлаштыргандан кийин ата-эне жанагы түндүк тиркемесине жана башка тиркемелерге киргенден кийин ошо баласын көрөт уже. Азыр ал чын, ал бар, ошо иностранный күбөлүктөр менен балдар көрүнбөйт системада. Бирок 110го кыска номерине чалып байлаттырып алса болот. Азыр эми сизге эркин микрофон берейин. Балким өзүңүздүн окуучулар, ата-энелерге, мугалимдерге кайрылууңуз бардыр. Негизи билим берүүдөгү санариптештирүү маселеси, санариптештирүүгө өтүү дегенде бул жерде сиз эмне үчүн биз санариптештирүүгө өтүүбүз керек дегенде бир канча артыкчылыктарды белгилеп өттүңүз. Жана ошол эле бир коррупция маселесин алдын алгандай, окуучулардын жана мектептердеги орун маселеси, ошол эле учурда жана мугалимдердин кайсыл аймакта кандай кадрлар жетишпейт, алар кандай билимге ээ, окуучуларга кандай билим берип жатат деген сыяктуу. Ошол эле учурда окуучулардын социалдык абалы, бул жерде үй бүлөлүк абалы кандай, кайсыл окуучунун ата-энеси миграцияда жүрөт, бул өз кезегинде ошол социалдык педагогдорго дагы бир жардамын бергидей система болуп турат. Негизи ошол эле санариптештирүүгө өтүү бул Кыргызстанда эми сиз айткандай жаңы көндүмдөрдүн бири болуп, анан муну кабыл алууда бир өзгөчө бир жана көйгөйлөр менен, жарандардын бир арыздануулары менен дагы коштолушу мүмкүн. Эми алдыда 12 жылдык билим берүү системасы турат, аны менен кошо. Анан негизи ошол эле билим берүүдөгү санариптештирүүгө өтүү бул канчалык деңгээлде билим берүү сапатын жогорулатып, канчалык деңгээлде жана өркүндөтүүгө алып келет? Сизден акыркы ошол жыйынтыктоочу сөз болсун. Чоң рахмат. Чынында эле азыр мына алтын казык трансформациялоо биздин программабыз кабыл алынган, президентибиз колдоп, анын ичинде ошо 12 жылдыкка өтүү бул бир чоң приоритет. Экинчи чоң приоритет ошо бул билим берүүнү санариптештирүү. Билим берүүнүн ичиндеги процесстерди санариптештирүү. Азыр бул любой каалаган трансформация, реформа бул дайыма оор болуп келет. Анан кандайдыр бир кыйынчылыктар менен коштолушу мүмкүн. Бирок келечекте эгер бир жол ушуга өтүп алсак, келечекте бул абдан мугалимдердин биринчи очередь, биринчи кезекте мугалимдердин жашоосун абдан жеңилдетет. Анан эгерде биз мугалимдердин жанакындай отчетторду толтурууда ошо убактысын үнөмдөп, анан көбүрөөк билимге, ошо балдар менен иштегенге, өзүнүн көндөмдөрүн жогорулатууга көбүрөөк көңүл бурса, биз ошо ишенебиз, билимдин сапаты дагы жогорулайт деп. Сизге рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Эми атайын жана Кыргызстандын аймагында, өлкө аймагында жүрүп жаткан иш сапарыңыздын алкагында биздин көрөрмандарга дагы УТРК Оштун көрөрмандарына маалымат берип, алардын атайын жана жолдогон суроолоруна жооп бергендигиңиз үчүн алдыда ойлойбуз. Кыргызстандагы башка мамлекеттерде эл аралык стандарттарга жооп берген билим берүү системасын калыбына келтирет жана ошол эле билим берүү жаатында башка мамлекеттер менен бир атаандаш алдыңкы өлкөлөрдүн бирине айланат деген тилектебиз. Урматтуу көрөрмандар, бизде бүгүн конокто агартуу министринин орун басары Лира Самыкбаева эжекебиз конокто болду жана өз кезегинде биз билим берүүдөгү санариптештирүү, анын ичинде аткарылып алдыда жаңы окуу жылында ишке кирчү жаңылыктар, азыр аткарылып жаткан жумуштар боюнча кенен сөз кылдык. Ал эми кызматыңыздарда мен Нуржамал Баргыбаева болдум. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.